Мына бул биздин Кадамжай районунун Кызыл Булак айылы. Мен сөз чыгайын да жоготто. Биздин уялчак депутаттар, башкалар каршыларды танка менен, вертолет менен атсак дейт. Биз мынтип эле кол менен эле тутулабыз. Зым, кычкач. Кычкач 600 долларлык. Мына ушул коңшуларым тутуп алды. Мына Улукбек, Жунус, Ирали бир койду жеп кеткен экен. Капкан коюшту. Анан тутуп алды карышкырды. Ошого, урматтуу кыргыз элим, танка жалдабай эле ушул үч жигитти айтсаңыздар, тутуп берет. Кыргызстандын кайсы жерине болсо, заказ менен барат, иншалла. Ушул жигиттерге кайрылыңыздар. Пресса KGга кайрылсаңыздар, айтып коет номерлерин.